Кумтөр — социалдык жоопкерчилигин түшүнгөн компания. Кумтөр жергиликтүү коомчулуктарды жана активисттерди колдоого алуу менен аймактарда социалдык жагымдуу өзгөрүүлөрдүн демилгечиси болууда. Жакын арада Кыргызстандын калктуу конуштарынын биринин көпүрөгө болгон муктаждыгы чечилип калышы мүмкүн. Бул темир көпүрөнүн узундугу 52 метр, туурасы 3,8 метр, бийиктиги 5 метр. Бул темир көпүрө курама көпүрө, англиялык Mabey Bridge деген компаниясынын көпүрөсү болот, 95-жылдары салынган. Бул көпүрөнү кайра башка жерге дагы колдонсо болот, бөлүп бөлүп колдонсо да болот. Кен өндүрүшүндө бул көпүрө колдонулбай калган. Тышкы башкаруу киргизилгенге чейин көпүрөнү металлга өткөрүү пландалган. Бирок тышкы башкаруучу Теңиз Бөлтүрүк бул курулманы сактап калуу тапшырмасын берген. Көпүрөнү өтө муктаж болгон калктуу конушка өткөрүп берүү чечими кабыл алынган. Компания жетекчилиги тарабынан бизге тапшырма берилген. Бул көпүрөнү биз быйылкы жылдын планы боюнча бузмакпыз. Биз обследование кылып, баардык нерселерин жасап, андан кийин башка Кыргыз Республикасынын бул көпүрөгө муктаж болгон жерлерин тапкандан кийин, ошол жактан обследование кылып, орното алабыз да. Социалдык долбоор жергиликтүү бийлик менен бирге ишке ашырылат. Кумтөр Gold Company көпүрөнү жеткирип, орнотуп берүү милдетин дагы өз мойнуна алат.